Комиссар. Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүнкү чыгарылышта мындай серьезный, күчтүү, таанымал аттар чыгат, чабылып жүргөн. Бул жер Базар Коргон, Коткор айылы, Санжар экенин үйү. Анда эмесе бул маалыматты өзү берет. Мен суроолорду берип турам. Кудай буюрса, мына силер менен кошо жооп алабыз. Буну былтыр Кумаш чабып жүрдү. Санжар ака, анда маалыматты берели. Ассаламу алейкум, жан төрө, кандайсың, тынчсыңбы? Ва алейкум ассалам. Комиссарды сатууга коесузбу? Э, шуну быйыл суутпалык деген. Суутканга ушу убакыт болбой, анан ушу сатыкка коеюн деп ушу сени чакырдым да. Өзү эки ат сатууга чыгат. Эки ат чыгат, ооба. Экөө тең таанымал аттар. Ооба. Жарап жүргөн. Улактары там аттар. Былтыр Айбек менен Кумаш чабып атты ошол атты комиссар. Видеолору бар. Коткордон Санжар ажы. Баракелде, баракелде, Кумаш палван аман болсун. Мына бүгүнкү аламан улактын 12-сорунун таштаган палван Бөөкөн району, Дооронбек Садырбаев айыл өкмөтүнө караштуу Молдо Жалил айылынын, Молдо Жалил деп коем го, Чынарык айылынын палваны, белгилүү палван Кумаш палван. Астындагы Базар Коргон, Коткордон Санжар акабыздын по кличке Комиссар деген аты менен Кумаш палван, туугандар. 5000 сом, Кумаш, келген. Санжар ака, Санжар таксы. Ассаламу алейкум. Мөке, мына ынтымак эле. Момунбек айыл өкмөтү, рахмат силерге, Алла ыраазы болсун. Иштериңе ийгилик, тапкан тууган береке пайыз берсин. Ар дайым кыргыз элинин ушундай тойлор болот, тынччылык, аманчылык болсун. Абылоо. Далилдери. Далилдери бар. Жакшы. Бул былтыр келгенимде дагы курукта турган болчу, э? Э, бул мага келгенине 3 жыл болду. Мына жазга чыкса 4 жыл болот эле. 4 жылдан бери ушу только куруктап турат да. 4 жылдан бери Ооба, курукта. 4 жылдан бери курукта. Азыр дагы буга чейин асып аттым дедиңиз. Биринчи жолу минилди, э? Ооба, эми минип атат да. Мына кичине. Асып кой, таң ачылып койтам да эми. Э, быйыл ушу бастырганга эме болбоду такырчы. Убакыт болбой, анан ушу турат да. Саған кара. Жакшы баапсыз. Жакшы. Дагы да жетилиптир ат. Курукта турат. Жөн уруптур. Азыр жашы кандай бул комиссардын? 3 асы, жазга 4 асы болот. 6 жаш. 7 жаш болгула ошондо. 4. Азыр 6 жашта экен да? 6 жаш. Жазга 7 жаш. Жазга 7 жаш болот. 3 асы, 4 асы, жазга 4 асы болот. Санжар ака, сизге чейин бул үйүрдө жүргөн бекен же? Жок, үйдө жүрбөт экен бул, жүрбөт. Үйгө койбодук. Үйүрдө жүргөн эмес, э? Только курукта турган ат экен. Только курукта 3 жылдан бери менде курукта, келгенден бери курукта турат да бул. Улакка чаптыртамын. Анан ушу бир адамдар чабат ушу Айбек менен эме Кумаш. Мурда Айбек чабат эле мунучу. Кийин былтыр Кумаш талашып алып, Кумаш чабат мунучу. Бул Барган жеринен сорунга илешет, барган жериненчи. Кур кайтпайт. Э, улагы мунун жакшы, эми эл ютубка кирсе, ютубта сенин ютубтан деле бар бу. Далилден кошуп же немеден кошуп коебуз. Кудай буюрса, бул тизгин менен таамай кирет ортого. Жакшы, ооба. Ортодо турабы такада? Чоң Тебелеп. улакта, чоң улактарга жабат да бул. Э, любой жыйынга улакка салып, сап салып мунучу. Ооба, азыр жанагындай сурагандар көп болуп атат да. Жакшы. Топко кирип, ошо торпокту же таканы тебелеп тура турган ат керек, чыгып кетпей турган. Турат, любой жерде турат ушу. Мына. Бул бою канча чыгат, Санжар ака? Бою 1,62 деген, эми 60ка ала берсин, 60ка, 62 эмес, 60ка эле. 1,60ка. 1,60ка. Кара байыр өзүнүн аттардан. Кара байыр. Ден соолугу, буту, колу. Баардыгы зор, колу баардыгы, жебиши баардыгы зор. Бул жака бастырыңызчы, бул жака чөп жок жерден буту, колун жакшылап тартып көргөзөйүн. Бул Санжар аканын ишенген аты. Комиссар. Мына ушул жерге токтоң. Кабагы, мойну, көкүрөгү. Буттары таза, ордунда турбай калыптыр ойноп. Повороттору могу гидравликасы. Аттын эч эми айыбы жок, а болду, бирок кыйнабаң буну. Өтө семиз ага. Болушунча секин бастып ойноп кетпесин. Мына эмне дегенде эми эле азыр минилип атат, туугандар. Анан, Санжар ака, бунун коюла турган баасы канча болот, канчага коесуз? Жакын эле коебуз, жантыра. Сатылышка. Атылышка. 15 000. Доллар? 15 000 доллар. 15 000 доллар. Мындай эле аттарын деле 10 000 доллар болот, ооба. Кудай буюрса, баасына жарашат. Баасын жараша. Жакшы. Мына, туугандар, 15 000 доллар деп чыкты. Кимге туура келген болсо, Санжар акага келесиңер. Сүйлөшөбүз. Эми жаш ат да, эми муну бул жерде мен кармап отура берген мененчи, Жантөрө. Мына ошо чабендестиге тийсе, ушулар чапсын эми мунучу. Таанытсын, а? Таанытсын ошо. Эми мени, мисалы үчүн, ушу ат таанытты да мындай. Азыр баягы каерге барсаң, ушу Комиссар деп, кличкасы Комиссар мунунчу. Улактарга барсаң, ошо коткордон чыккан ат деп ушу таанытты да, мындай айткандачы, 1-2 жыл минди чапты улаккачы. Эми дагы адамдар ушу чабандестиге тийсе, дагы ошол чабандестиге таанытатын ат да бул. 3 жылдан бери куртатып атат. Ар кандай сууттур улакка чапса, жыйынгачы жарайт. 3 жыл курта турган атчы. Жыгылат пыгылат деген нерсе мында жок. Муну жердеги өрөөндөгү ат үчүн наркы өз, берки өз баары эле тааныйт. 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 Жакшы. Бул биринчи ат болду, туугандар. 15 000 долларга коюлду. Эми бул жөнөкөй акча эмес. Биз себепкербиз, көрсөтүп койдук. Калганын ушу келип үйдө соода кыла бересиңер аттын жанында. Кудай буюрса, мына ээси айтып атат, мени ушул ат таанытты эки жакка. Бул башка адамды да тааныта турган ат. Кудай буюрса, кимге барбасын, жанагы уялбай улакка алып барып чаптырсак, а? Гарантия. Ооба, эми чаап жүр, мына ютубтан коебуз немелеринчи. Улактарын коюп коебуз. Кошуп өтөбүз. Кошобуз. Мына, туугандар. Анда эмесе биз коштошобуз. Бул биринчи ат болду. Азыр мындан кийин Санжар экенин мына экинчи аты асылып турат. Ушунун дагы маалыматын кошо берип кете беребиз. Мына. Бул экинчи аты. Так, жаныбар. Ай! Сонун жерде турат экен да күндө. Ушул жерден ойнотуп ойнотуп коет окшойсуз, а? Кичине ушул алып чыгып, кичине өтүп койт, азыр эми баспай турат да бул. А бул деле азыр мындай үстүнө токум токуп бастыра элексиңерби? Узак турат да бул да. Азыр кандай кылабыз? Аракет кылып көрөбүзбү анда? Азыр токуп неме. Мына. Санжар экенин бул экинчи аты. Азыр Комиссар тартты. Комиссардан кийин буну. Кудай буюрса, бунусу дагы таанымал аттардан. Чабылып жүргөн. Анда токуйлу анда. Мына, туугандар. Бул тор атты дагы миндик. Ошондо, Санжар ака, бул дагы биринчи жолу минилип атабы быйылкы жылдын эсебинен? Минбей аттык да, жемин атабыз да. Бул курукта турдубу быйыл? Ооба, булам 2 жылдан бери мага келгенден бери култатат турат буламчы. Бул да 2 жылдан бери. Демек, чучугу толуу экен аттарыңыздынчы. Ооба. Жакшы баапсыз. Бунун жашы кандай болуп калат? Бул жашы 2 асы мунун. Жазга 3 асы. Жашат экен. Жашат. Бою бийик экен. Бою канча чыгат? Ой, эми ал уровеньге тартсаң 65, анан жөн метрге тартсаң 70ке жакын чыгат депчи. Бир 65ке тартып алат экен да. 65 уровеньге чыгат. Өзүбүздүн эле аттарданбы? Өзүнү карабайын алган бул. Мына, туугандар. Жана минилбей, минилбей багылып туруп минилгендеги абалы. Бу дагы басып нар жак бер жака чозуп чозуп бастырса, ат кыйла өзүнө келет. Бирок азыр жанагынтип жиндилик кылбады. Жок, Жантөре, булар кадимки аттарды элден аттар ошо багып турганда минсең жыйынтык катып андай кылбайт булар. Канча багып койсоң деле ушу чыкпайт. Жоош тең, а? Жакшы. Ушундай токтоңчу. Кабак аттын. Демек, 5 жашта экен. Мойну, көкүрөгү. Чукурга түшүп калды да, бул жака буруң эле. А болду, ушул жерге туруң. Арт жактары. Буту кол таза. Эч жерин айыбы жок, кол таза. Лактага салып, былтырлар салып атканбыз, бирок салып нары бери аткан видеолор бар, кошуп коебуз видеолорун. Бунуку дагы. Видеолор бар мындачы. Өзүм укам чабат, муну укам чабарлап жазган мал. Үч улака Ленин жолдо урак болгондо үч улака барып салдым да. Ошо март, апрелдерге барып, анан февралда барып салдым. Февралда да сууду да бу. Бул эми ушул боюнча бастырып, суутун ала бересиздерби? Эми ушинтип азыр о таңашып, 2 айдан бери таңашып атам булардычы. Бастырып экен булар. Эми аз калган адам болсо секин бастырып Суутат. болсо. Эми 2 жылдан бери ушу мага келгенден бери ушу эме турат да, култап турат да, бирокчу. Суутуш керек аны. Ана. Жакшылап суутуп алса, Ат, уят кылбай турган ат. Ат зор аты. Жакшы. Жанагы бою дагы чоң. А бул Бияка, бул бияка, бул. Бияка. 10 топ турат экен да. Дел, дел. Кетир кетип каласың. Мына. Ат 10 топ турат экен, 10тогон ат күчтүү болот дейт. Саяпкерлерибиз айтып коет. Болду. Кыйнабай эле кой. Секин бастырып тура бер. Болду, болду, бери, бери. Бул, Санжар ака, үйгө коюлган эмес. Үйгө коюлган. Мага келгенден бери ушу айтам, мен аттарды мындай үйгө койбойм да, жұрттарга үйдө багып эле минип. Эми мунучу шеэрдегилер ушу улакчылардан бир эки улакчы сурагандан мен сатпай коем мунучу. Эми өзүм монтип барып, мына көк атты чаптырганда жанында минип турамын деп, муну жакшы пулдарга сураганда бербеген. Эми анын үстүнө мен өзүм суутканы убакыт болбой атат да. Аттарды багып, даярдап коюптур, суутканы эми мезгил өзү келиптир суутканы. Суутуп азыр мындан буяка суутуп алса деле болот. 2 ай жаңы жылга сууйт экен буларчы. Ооба, чоң аттар экен. Ооба, жаңы жыл. Анан, Санжар ака, бунун баасы кандай болот? Баасын 20га коебуз. 20 000 доллар. 20 000. Ошоңо ылайык ат өзү. Ооба, туугандар, эми ат деп атап келсең, бар эле ат. Бирок булар дагы жана машина сыяктуу эле да. Ар ким ар кандай баалайт. Кээ биркиси 5000 долларлык ат мингиси келет. Кээ биркиси 100 000 долларлык атты самайт да. Мен эми өзү жакшы кылгам, Жантөрө, мунучу. Жакшы кылгам. Мына. Сат дегенде бербеген экен. 12 000 долларга алгам мен өзүмчү. Бир жакшы ат алып минейин деп өзүм алгам да, 12 алганмын. Мына. Кудай буйруса, жакшы ат баардык жерде жакшы пул да. Анан кийин жанагы биз деле айтып калды. Линия куйбуз, жалал абадтыктар, анан кымбат деп. Жок, андай эмес. Бул орустар деле линия куйт да. Орус Россияга барып деле бир жакшы таза кандуу ат алам десең, өтө кымбат айтат. Европа эми вообще крышаң кетет ценаларын укканда. Жерде эле Эрмек деген эке бар, ошонун бир орус аты бар да. Арзан эле алганы, российский атычы. Жакшы жарап атты булак ошо делечи. Ооба. Сен айткандай, орустардын деле аты жарабайт деген менен булакка, биздин булакка жарабады. Ооба, жарагады, жарай берет. Вот Жалал Абадта бир орус ат сатты го, бир Россиядан келген атты. 50 000 долларга сатты ошону. Линиясы жок элечи. Линиясы барын жүгүрбөгөндөр эми ошончо, туурабы? Эми сиз бул атты ошо чуркап жүргөн жеринен ошол бага алгансыз да. Жок, мен мунучу мындай табакел алганмын. Мунун Табакел. Турушуна мындай жылоосу жакшы деп алгам, бирок анан өзүм келип улакка салдым да. Эми мынау жерде күчтүү күчтүү улакчылар бар да. Эми аны айтсам, азыр тура анча мынчасын бектасын койдуруп койдуруп койдум, конкретно билет ушуларчы. Ооба. Бул аттар эч эме жок. Эгер жакшы адамга тийсечи, муну суутуп туруп жакшы чапкан адам болсо, бир атын чыгатын ат болчу дагычы, кудай кааласа. Шердегилер мына анча мынча мен алып барып салып коет элем да. Эртең улактарды көрдүм деп эди. Санжар ака, бул телефон номерди озеке билесизби? 72 менен. 68 58 00. Ватсабым бар, ошондо жөнөм чала берет. Мына жана биз Эми насип кылса, кимге насип кылса алат. Туурабы? Бул соода ат. Эми бул жаш ат эле, алтысы, жетиси же 10асы эмес. Бул азыр эки асы эм болду. Жазга үч асы бучу. Үйүндө жаш ат турса, булар өзүнчө бир эме. Азыр мисалы үчүн ушуга Лексустун пулу да бул деле деген мененчи, туурабы? Ооба, бирок Аттын орду башка. Аттын орду башка, ушуну айтайын деп атат эле. Ат менен оорукан айыкпайт немен дейт дагы, эмне деген макал барго ошондой. Мен дагы өзү атка анча кызыкпайт элем деген, укам бар эле, ошо кызыктырган деген, ушул атка ооруп калгам да. Мына. Бирөө себеп болот да баардык нерсеге. Ооба, укам ошо атка кызыктырып, улакка анан барбайт элем өзүчө. Кийин анча мынча улакка барып, эми мен улакка анча чаппайм го, бирок барып тамаша кылып неме кылабыз да. Ошол ырахат тең. Ооба, анан ошо көк атым, ошо балдар чабат, ошонун алдын барып көрүп, тамаша кылып турабыз да. Акыйкат, калың жылкы экен мына. Жакшы, кара байырдын чоңу ушуларчы. Анда, Санжар ака, соодаңызга береке болсун. Эми ушундай атты издеген адамдар байланышка чыгып, сооданы жакшы ширин кылып бүтүрүп алгыла. Мына, жигиттер, ар бир эле инсанга ушундай күчтүү аргымактар насип кылсын. Баарыбыз эле ат багабыз, баарыбыздын аттарыбыз жарай берсин. Мына. Бүгүн ошентип Базар Коргондон Санжар аканын үйүнөн эки атын тартып көргөздүк. Каналыбызга жазылып, лайктан басып, жакшы жакшы сөздөрдү жазып калтырыңыздар. Өлкөбүздө тынччылык болсун, аманчылык болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.